Аты жөнүңүз ким? Кайсыл жактын кулуну болосуз? Жалпы өзүңүздү таанытсаңыз байке. Так, атым Акылбек Ибрахимов. Өзүм Баткенден болом. 1986 жылы 23 июнда төрөлгөм да, Баткенде. Мындай айтканда, карапайым семьяда чоңойгом. Карапайым дегенде орто семьяда. Атам тоже Баткенден болот, Бужум деген айылдан болот. Апам Токтогулдан болот. Экөө тең университет бүтүрүшкөн. Политех университетин. Бирөө атам инженер-строитель, апам инженер-бухгалтер. Баткен билесиңер эми алыс жер. Алыс дегенде чек ара. Анан ошол Баткенде төрөлүп, Баткенде мындай айтканда көп мектеп алмаштырып калдым. МУПК деген мектеп бар эле. Ал жерде 4 класска чейин окудум. 5 класска чейин Ленин деген мектепте окудум. Анан Ленин мектептен андан кийин ал жерде да бүтүрсөм болот эле. Андан кийин гимназия деген мектебибиз бар эле Баткенде. Гимназия деп эң мындай билимди өтө жакшы берген, ошол убакта мындай айтканда авторитеттүү мектептердин бирөөсү эле. Жатак мектеби эле. Анан ошол жерде 5-6 класста окудук. Гимназиядан кийин анан ошол убакта 7 класска Кадамжай лицейине экзамен болуп калды. Ошо лицейине экзамен болуп, ал жакка өттүк. Кудайга шүгүр, почти мындай айтканда эсимде өзү 50% менен өткөнмүн. Ошо 50% до конца 11 класска чейин 50% төлөп, 5 жыл ошол жерде 50% менен. Ал убакта контракт ошол убакта 7000 сом болчу. 7000 сом өтө арзан. Азыркы эмеге салыштырганда өтө арзан, бирок элге ошол убакта кымбат болчу эле да. Бул 99 тапшырганбыз. 1999 жылы тапшырганбыз. 2004 бүтүргөм да ошол жерде.